2026-жылдын 3-майы. Ал эми Бишкек шаары, Московская көчөсү. Азыр мен наркы бетке өтөйүн, ошол боюнча мен маалымат берем сиздерге. Эми бул жакта мындай өтүп баратсак, айдай бериңиз. Айда, айда. Өтүп бараткан учурда мына мынтип оюлуп калган бул жер, асфальт. Эми муну аварийный деп койсо болот. Андан кийин мына бордюрлар оона түшкөн. Урматтуу Бишкек шаарынын мэри, вице мэр, ушул боюнча жооп кайтып койсоңор, аябай жакшы болот. Мына жерде жолдор анан деген, бул дагы Улан Бекежановичке караган иш, ушул карамагына караган иштер. Мына Московская көчөсү. Эми бул жакта мына азыркы өзүңүздөр байкагандай, ушул жерде бордюрлар да оонап түшкөн, эптеп септеп кылып койгон. Мына жагында эл, мынау дагы бош. Так, мындай кылайын. Мына да ажырап кеткен мына жери. Кыскасы, авариялык, кайрадан калпына келтирүү керек муну, оңдоо иштерини ишке ашырыш керек.